Бул жерди биле элек болсоңуз, сиз Ошто жакшы чайкана бар экенин билбейт экенсиз. Туугандар, караңыздар, биз азыр Ош шаарында турабыз, Мадали өкмөтүнүн Мадали так эле сертинде Булак чайканасына келип калдык. Бул жерде бир гана чайкана эмес, мына ушул жерде Булак, форель из тандыра. Карасаңыздар, машалла, мынанын ушунун ичинде свежий, жапжаңы форельдер бар. Сиздерге көрүнүп атабы? Мынанда балкып калкып жүрүшөт, мынакей, туугандар, карасаңыздар. Эми, достор, жүрүңүздөр, мен азыр бир катар сиздерге ориентирларын айтып өтө турган болсок, эгерде Оштон келе жаткан болсоңуздар, Мады центрден бир аз өткөндө эле жолдун оң жагында болуп калат. Чайкананын атына келе турган болсок, Булак чайканасы. Туугандар, жүрсөңүздөр, мен силерге азыр мына ушул жердеги даамдуу тамактар, даамдуу самсаларды бир катар кылып көрсөтүп берем. Тандырдагы бышкан самсалар мына ушул жерде бышат экен, өзүңөр көргөндөй эле. Анан келсеңиздер, мына ушул жер аябай кең экен. Мына ушул жер верандасы жакшынакай болуп, ушул жерде летник болуп отурсаңыздар болот экен, шапатада шамалдап. Анан бул жер негизи абасы талкын, салкын, сонун жерлердин биринде. Мынакей, туугандар, мен силерге азыр ушул жерден бир катар тамактарды сонун кылып көрсөтүп бермекчимин. Бул жерде бир гана форель менен даамдуу тамакты жебестен, туугандар, мына ушул жерден экинчи этажга көтөрүлөсүздөр. Мына ушул жерлер баардыгы подсветка болуп, сонун болуп жанат экен. Анан тепкичтер да өзүнчө жакшынакай болуп, мрамор таштан жасалган экен. Сиздер достор менен, туугандар менен, баардыгы менен келип туруп, мынакей, абаларга эжелерге окшоп болуп туруп, эс алып кетсеңиздер болот экен. Жалпысы, мына ушул жерде сегиз тапчан бар. Анан кийин мына ушул жерде 10 бөлмөлүү, мына ушул жерде кабиналар бар. Биринчи кабина, мынакей, көрүп атасыздар, туугандар, ремонттору чики пики сонун болгон, өзүңөр көргөндөй эле. Мына ушул жакта да бир кандайдыр бир мероприятие, бир туулган күнү өтүп аткан убак экен. Жүрүңүздөр. Охо, ремонтту байкаңыздарчы, машалла, ремонт негизи өзгөчө болуптур. Мына ушул жактан Мадыны жакшынакай кылып, центрин ушул жерден көрсөңүздөр болот экен. Жүрүңүздөр, туугандар. Мына ушул жерде мен азыр тапчандарды бир катар айтып өттүм. Мына ушул жерде адамдар эс алып атат, көрдүңүздөр. Эгерде өйдөгө чыккан болсоңуздар, ал жакты мындайча алганда терраса деп айтып койсоңуздар болот экен. Эми мен азыр бир катар мына ушу бир тапчанды көрсөтө турган болсом, бул жерде адамдар отуруштур. Мынакей, эч ким отура элек жерди көрсөтөйүн. Мынакей, баардык жактары жакшынакай болуп тосулган, салкын, сонун, таза аба, жаратылыштын койнунда ушундай жерде эс алыш керек. Тууган уруктар менен келип, мынтип чай ичип отуруп кетиш керек. Жүрүңүздөр. Бул жерде негизи тамактардын баардык түрлөрү бар, көрдүңүздөрбү? Карасаңыз, мына ушул террасада мындай жакшынакай болуп түшүп кетесиздер. Көпчүлүк чайканаларда мына ушуга окшош пожарный щиттер болбошу мүмкүн, бирок мына ушул жерде баардыгы каралган экен. Охо, туугандар, мына ушул жакшынакай болгон жыгач тепкичтен секин көтөрүлүп, өйдөнү көздөп чыккан болсоңуздар, сиздер Мада айыл өкмөтүнүн эң үстүнөн көрөсүздөр, Мадынын центрин көрөсүздөр. Туугандар, көрдүңүздөрбү? Жада калса, сиздер уул кыздарыңыздар менен келген болсоңуздар, мынакей, достор, мына жерде бир катар өзүңүздөр эс аласыздар, курсакты чампай той кылсаңыздар, мына ушул жерде балдарыңыздар, көрүп атасыздарбы, бир катар ушул жерде сонун болгон качеля тээп ойношот экен. Жүрүңүздөр, качеляны да жанынан көрсөтүп коеюн. Эми бул негизи алты бака. Салам алейкум, жакшыбы, чоң жигит бала? Мына ушул жерде алты бакан экен, караңыздар, алты бакандан экөө экен. Мына ушул жерде жакшынакай болуп бир катар тээп келсеңиздер болот экен. Эми мен азыр Булак чайканасынын эң үстүнөн көрсөтүп коеюн. Мынакей, охо, туугандар, негизи мадылык туугандар, Мада айыл өкмөтүнүн тургундары барсыздарбы? Караңыздарчы, айылыңыздар негизи өтө кооз, сонун жаратылыштуу жерде жашайсыздар. Абаңыздар негизи таптаза да. Мына ушул жерчи шаарга дагы жакынсыздар, шаарга да 20 мүнөттө кирип барат экенсиздер. Мынакей, достор, мадылык туугандар, видеону көрүп аткан болсоңуздар, максимально видеого репост бериңиздер, видеону жакын достор менен бөлүшүңүздөр. Анан кийин Окой KG каналына сөзсүз түрдө катталыңыздар. Кызмат болсо кайрыла бересиздер. Биз силерди Булак чайканасы, Булак форелинен күтөбүз. Ассаламу алейкум жалпыңыздарга.